Башка кабарлардан Кыргызстанда жүргүнчүлөрдү ташыган шаар ичинде кичи автобустардын айдоочуларына карата жазаны катаалдаштыруу сунушу көтөрүлүүдө. Жарандык активисттердин айтымында Бишкектин көчөлөрүндөгү башаламандык кырсыктардын көбүнө дал ушул жол талашып, куушуп айдаган айдоочулардын күнөөсү чоң. Буга мисал катары кечээ кечинде эле каланын чок ортосунда орун алган маршруттук таксинин кызыл чыракка карабай өтүп кетип, жеңил автоунаанын кагылышынан 6 адамдын жаракат алгандыгы мисал келтиришет. Эске салсак, Борбор калаадагы Байтык Баатыр менен Көркий көчөлөрүнүн кесишинде кырсыкка кабылган маршруттук таксинин айдоочусу алдын ала маалыматтар боюнча жол чырак кызыл болуп турганда өтүп кеткен. Бул тууралуу шаардык ички иштер башкармалыгынын кайгылуу милиция башкармалыгынан билдиришти. Эскерте кетсек, жекшемби күнү ошол кечки саат 6-лар чамасында аталган аймакта эл ташыган Mercedes-Benz Sprinter менен Toyota Camry үлгүсүндөгү унаада кагылышкан болчу. Ушул күбөлөрдүн айтымында маршрутканын ичинде 15 адамда болгон. Бул жол кырсыгынан 7 адам жаракат алган, анын бири болсо жаш бала болгон. 14 жаштагы өспүрүм шаардык балдар клиникалык ооруканасына жеткирилип, анын баш мээси чайкалгандыгы аныкталган. Жолдо коопсуздук, адам өмүрүн торуган кырсыктар тууралуу Чынара Касманбетова менен ушул маселени ортого салган турабыз. Чынара айым жол коопсуздук аталган коомдук бирикмесинин жетекчиси. Чынара айым, кош келипсиз. Саламатсыздар. Адегенде эле жогоруда мен айтып өткөн жана мисалдардын негизинде ошол жума сайын окуп билип аткан кичи автобустардын башкарган айдоочуларына карата айтылган сындар тууралуу сурайын деп атам. Петиция же болбосо кол топтойбуз деген дагы сунушту айтып өттүк. Буга кандай карайсыз өзүңүз? Чынында эле коомдук транспорттун ушул автоперевозка, кишилерди ташуу жагында коопсуздукту кандай алар карап атат, тартипти сактап атабы, эрежелерди сактап атабы деген бул чоң суроо болчу буга чейин деле. Эми бул акыркы ушул 2 жуманын ичинде көптөгөн кырсык катталбады ушул Кыргызстан боюнча. Биринин артынан бири болуп атат. Ошонун ичинде ушул коомдук транспорт маршруткалардын катышуусу да көп болуп кетет. Анын ичинен буга чейинкисинде дагы бир маршруткада бир айымдын колунан ажыраганга чейин барды. Ага ушул чыгымды көтөрүп атабы же жокпу, ал дагы суроосу аякка жетпеби же жокпу белгисиз. Бул мына көчөлө дагы бир маршрутка ушул элди ташып баратып, эрежени одоно бузду десек болот. Эрежени сактабагандыктан ушул элдин жашоосун, өмүрүн ушул кооптуу кылып атат да. Бул өтө чоң суроо, буга тиешелүү чаралар көрүлүшү керек. Негизи лицензияны ушул коомдук маршруткаларды тейлеген бул Министерство транспорта. Ушул негизи бизде закондор деле бар, мыйзамдар бар, министерстволор бар, мэрия бардыгы ушул суроону карашат. Чынара, мен ушуга байланыштуу дагы бир суроо да, мисалы патрулдук милиция ушул айдоочуларга баланча айып пул салдык деп маалымат берет. Анан ошол учурда биз ошол трассаларда, ошол Бишкектин өзүндөгү жанагындай маалыматтуу булактарынан кырсыктардын болгону туурасында маалымат алып атабыз. Сиздин пикириңизде канткен ошол кырсыктарды азайта алабыз? Макул, тиешелүү органдар бар. Бул фактылар биринчи эле болуп жаткан жок, бирок ошол учурда реакция кандай болууда? Эмне үчүн анда эгерде айып пул салынганы менен уланбайбы? Багы сиз айткандай эле акыркы соңку 2 жуманын ичинде жанагындай олуттуу кырсыктардын болуп жатышы, менимче бул жөн жеринен эмес болсо керек. Кайсы жактан аксап жатабыз? Эгер биз коомдук транспортты гана ала турган болсок, маршрутканы, бул жерде чоң бизнес жатат деген сөздөр байма-бай айтылып келип атат. Муну биз интернеттен, массалык маалыматтан окуп жатабыз. Көптөгөн маршруткалар иштейт, билесиздер. Мисалы Бишкек шаарын алганда эле 42 частный өз жеке менчик фирмалар иштейт. Ошо ишканалар. Ал ишканалардын жетекчилери бар. Ошо жетекчилер өз фирмасы болобу, ошол имиджин көтөрүп, ошол өзүнүн айдоочуларын тыкаан тандап, ошол стажына карап, анын ден соолугуна карап, тартибине карап, жоопкерчилигине карап, анан өзү дагы талапты өтө жогору коюш керек. Антип ал өзүнүн директорунан башталбаса, анда ушундай иш-чаралар боло берет. Анан экинчи жагы коррупция дагы биякта жок деп айта албайм да. Мисалы ушул лицензияны алыш үчүн, маршруттук линияны алыш үчүн көптөгөн чатактар менен коштолуп келет. Жакында эле тендердик комиссия өттү, мисалы ошол маршрутный линияларды жаңы беребиз деп. Ошол жерде да чатактар пайда болду. Ошон үчүн бул жерде айдоочуларды тандоодо жанагындай көйгөйлөр талаптарга ылайык келбеген айдоочулар тандалып калып жатат. Ошол жерде мен ойлойм, ошо лицензия, ошо жеке ишкерлер ошо өздөрү талапта биринчи катуу коюш керек. Анан транспорт министрлиги бул жерде жоопкерчилиги чоң болуш керек. Анткени алар ошол жеке фирмаларга лицензия берет.
эгер ушундай тартип болуп атса, жоопкерчилик жок болуп атса, тартипти жоопкерчиликке өтө катуу тартыш керек эле. А бирок көп учурда ошо тартылбай калышы мүмкүн. Ушундай бир катуу талаптар, мыйзамдар болгону менен жакшы иштебей атат да. Түшүнүктүү. Сиз жогоруда мен жана кол топтоо боюнча сиз сыяктуу ушундай жол коопсуздугуна кайдыгер калбаган жанагындай активисттер, катардагы эле адамдар ушундай петиция түзбөсөк болбой калды деген сунушун айтып жатыр. Сиз андагы киргизилген пункттар туурасында тааныштыңыздарбы? Эгерде чараны күчөтөлүк деп атса, кайсыл жаатта айдоочулар ошол эле пункттар менен ар бири көрсөтүлгөн экен? Эмне жаатында чараны колдонмок деп жатышыптыр? Менин оюмча азыр бир нече петиция толтуруп алып атса керек. Мен мисалы бүгүн жумушка келип ачканда эле ушул бир петицияны өзүм да алдым. Ушул маршруттук таксидеги тартипсиздикти токтотолу, сиз ушуга кол коесузбу деген мындай бир эле жалпы суроо бар болчу. Мен албетте аны колдоп, аны өзүмдүн социалдык страницам аркылуу дагы көрдүк. Таркатып идем. Анткени бул жөнөкөй петиция десек болот. Андан сырткары ушул маселе жарандар арасында көтөрүлүп атат. Анын ар кандай пункттар болсо, ал менен да таанышып чыгып, аны да колдоонго биз даярбыз. Анткени бул өтө чоң көйгөй болуп атат. Чынар айым, негизи жолдогу коопсуздукка ошол жарандуу активисттер бар, көп эле. Дайым алар жанагы майы кызматкерлердин дарегине сындарын, ошол эле айдоочулардын маданиятына карата жана ар кандай видеолорду таратып интернет аркылуу дагы салып, алар популярдуу болуп жүргөн учурлар дагы болуп жүрөт. Негизи эле алардын ошо тараткан жана интернет эле коомдугун ошол тиешелүү адамдардын тартипке салууга кошкон салымына карата реакция азыр кандай болуп жатат? Менимче Оңолотабызбы дегендей? Ооба, биз менин байкоом боюнча ушу именно социалдык страницаларда видео аркылуу тартылып калып көмүскө жүргөн проблемалар ачыкка чыгып кетип, ушунун күчү күчтүүрөөк болуп атат. Ошо мыйзамга караганда күчтүүрөөк болуп калды. Мисалы ошо министерстводон бир суроону чече албай атып, же чечтик деп ойлоп, же чечпей коюп жоопкерчиликке тартылбай калган учурлар болсо, ушул видео аркылуу тартылып калган ушу жарандар ушуга тартылып атканы да жакшы. Анткени буга чейин көп эле биз чыдайбыз да, көп киши көп учурда чыдайт. Ошо маршрутка эле жаман айдап барса да чыдайсың, эми жетип алайын деп айтса дагы маршрутканын айдоочусу жаман жооп берип коюшу мүмкүн, ар кандай маселе бар. Эми ушуга чыдабайбыз деп социалдык страницалардан, видеолордон таркатып атканы бул күчкө айланып келатат. Ушул жыйынтык чыгып атабы андан? Ушул күч аркылуу өткөндө эле жанагы жолду куруп атканда кандай тартипсиздик менен курулуп, каталар кетип атканы видео тартылып, транспорт министрлигинен 5 киши бошотулду, туурабы? Буга чейин андай чаралар көрүлбөй келген болчу. Ошон үчүн бул өзгөчө бир күчкө айланып калды десек болот. Анткени көптөгөн ушул жарандар социалдык страница, агентство, медианы, ушул бүт маалыматты интернеттен көп алып, окуп, реакция кылып, ошого жоопко тартып атканы, бул өзгөчө бир феномен болуп атат десем деле болот Кыргызстанда. Чынар айым, негизи сиздин ошол бирикмеңиз менен ошол эле майы кызматкерлери кандай кызматташасыздар? Сиздердин үнүңүздөр угабы алар дагы? Мен негизи ушул жол коопсуздугу коомдук бирикмени ачкандан бери 5 жылдан бери иштеп келатам. Ошол ачылгандан бери чынын айтканда именно ушул ички иштер министрлиги менен өтө тыгыз иштеп келатам. Анын ичинде патрулдук милиция азыр түзүлдү. Ал азыр патрулдук милиция деп аталат. Ошолор менен мен тыгыз эле иштеп келатам. Иштеп келатканда бул сөзсүз түрдө эле алардын жасап аткан жумушуна макул болуп же бирдемени жашырып атканы да эмес. Бул иштешип келатканда алардын конкурстук комиссиясына катышат. Бул кадрларды алып аткан конкурстук комиссия, дагы бир комиссия уюштурушту. Ошол эле инспекторлорду экзаменге тартышты. Баардык экзамен тапшырып көрсүн деп, ушул жол эрежесин билеби деп. Ошого катыштым. Мындай иштерди мен колдодум. Өз оюмду дагы айтып аттым. Эгер бир сунуштар пайда болсо, биз дагы аларга айтып атабыз. Жаңыча иштеш керек, жаңы методдорду алып келиш керек. Башка өлкөлөрдө көптөгөн азыр опыт бар. Ошолорду дагы кабылдап, кичинеден киргизип, новаторский подход кылып, ошондойлорго биз тыгыз эле иштешип келатабыз. Чынар айым, негизи биз жанагы маршруттук таксилер туурасында сүйлөп атпайбызбы, жүргүнчү ташыган. Негизи эле алардын буга чейинки сиздин кесиптештериңиз дейинби, ошол 11 каналына бергенде маектерин айтып өтүштү. Айып пулду көбүрөөк салса, балким жанагындай айдоочулар анча көп жанагы тажрыйба алып калгандан кийин балким кайталабайт чыгар депчи. Себеби дегенде ошол айып пул жанагындай майы кызматкерлери токтоткон учурда балким 200-300 сом берип коюп, анан кайра эле
көнгөн адатын кайталап жатат деп. Кандай дейсиз? Сиз кошуласызбы ушуга? Бул акча гана байланыштуу, балким ушундай жазалагандан кийин анан өздөрүнөн келишеттир. Эми негизи өтө катуу көтөргөндө деле көтөрсө болот деп айтсам болот. Бирок буга сөзсүз түрдө башка чаралар дагы кошо кетиши керек. Мисалы, видеофиксация жөнүндө көп эле айтылып келди. 5-6 жыл болду. Коопсуздук шаарды киргизели, шаарда иштесин деп пилоттук 1-2 жерде коюлду. Эми ошону эгер иштеткенден кийин көтөрсө, буга макул болсо болот. Азыр видеофиксациялар жок кезде патрулдук милиция түздөн-түз айдоочулар менен сүйлөшүп аткан учурларда андай болбой коет же пара берүү, пара алуу болбой коет дегенге эч ким кепилдик бере албайт. Ошон үчүн видеофиксация, коопсуздук шаар деген проект иштемейинче азыр айыппулду көтөрүү баары бир деле башка бир жаман ыкмаларга кетип калышы мүмкүн деп ойлойм. Олоту деле көп өзгөрүлө болбойт дейсиз. Ооба. Анткени айыппулду көтөргөнү менен башка чаралар дагы чогуу иштешилип чыгышы керек. Ошол эле пропаганда, ошол эле профилактика, тартипти катуу тартуу, тартипке айдоочуларды ошондой чаралар кошо сөзсүз жүрүш керек. Рахмат, пикириңизге чын ырайым. Биздин убактыбыз бүтүп бара жатат, ушул маекке бөлүнгөн. Жол коопсуздук аталган коомдук бийликмесинин жетекчиси Чынара Касманбет менен жол коопсуздугу, айдоочулардын маданияты тууралуу баарлаштык. Ийгилик сизге.